Сөксөлдү кыюуга тыюу салуу Кызыл Ордо облусундагы чөлдүү жерлердин аянтын бир кыйла кыскартууга мүмкүндүк берет. Бүгүнкү күндө мамлекеттик токой фондунун 7 миллион гектары ушул региондун аянтында жайгашкан. Анын 3 миллион гектарында сөксөл дарагы жайкалып турат. 2015-жылы киргизилген мораторийдин аркасында ал токой фондунун аянтында гана эмес, жеке менчик жерлер менен айыл округтардын аянтында да жайылууда. Бул өсүмдүктүн экологияга пайдасы тууралуу адистер да серепчилер да белгилеп жатат. Ошондуктан аны кыюуга тыюу салгандын 5 жылга узартылуусу оң чечим дешет алар. Табиятка бул пайдасы эң биринчиде бул кылымы зерттеген нерсе. Табиятка пайдасы эбегейсиз зор. Ал илимий изилденген нерсе. Бир даана дарагы 10 куб метр кумду кармап турат. Көчүүнү токтотот. Бул өтө эффективдүү. Бизде азыр угуп жатасыздар, башка облустарда кум көчкүсү көбөйүп жатат. Ал эми бизде токойдун көбөйүшүнө байланыштуу ал токтотулду. Бул бир өзгөчөлүк. Дагы бир өзгөчөлүгү калктуу пункттарда отун максатында пайдалануу болуп саналат. Мекендерди отундук максатта жанагы камтамасыз этүүгө